Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына ушундай толугу менен бүткөн, Нурзаман курулуш компаниясы курган Нурзаман Резиденс домунан сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Бул домдун бүтүшүн күткөндөр өтө көп болчу, бүтсө эле квартира алам депчи. Себеп дегенде, жайгашкан жери сонун жерде, тем более строй компания Нурзаман, домдун аталышы Нурзаман Резиденс. Кайсыл жерде дей турган болсоңуздар, шаардагы мына жалгыз глобусту баарыңыздар билесиздер, а мына ошо глобустун эле тушунда болуп калат да. Көрдүңүздөрбү? Ремонтко берилген, достор. Дом өзү 15 этаждуу, сатылуучу квартирабыз 13 этажда. Мына бизнес помещениялар деле иштеп баштады. Достор, квартирага келип калдым. 13 этажга чыгасыздар, дом өзү 15 этаждуу. Мына бул жакта брон эшик орнотулган, бисмилла деп ачып кирип келе бересиздер. Так, киргениңиздерде планировкалар менен бир тааныштырып коеюн. Квадрат метри негизи 94. Бул жагы гардеробный болот, мына жагы ажаткана болот, бул жагы болсо, кандай десем, гостиный чоң, и мына жагы душ, бул жак кухня, мына жак болсо детская и мына жак взрослая комната. 94 квадрат метр. Баасын азыр айтайын, канча дей турган болсоңуздар, 950 доллардан бааланды. Анан кеми бар, балким, 940тан, балким, 930дан берип салат. Ал жагын ээси менен сүйлөшүп келип соодалашасыздар. Так, бул жак гостиная комната болду. Жүрүңүздөр, бул жака чыгайлы эми. Срочно сатып атам дейт ээси, азыр артымда турат. Мына газ коюлган, айнек терезелер панорамный, туугандар, до потолка деп коебуз, а. Так, жүрүңүздөр, достор, азыр кухняны көргөзүп бердим. Эми жүрүңүздөр, детская комнатага өтөйлү, бисмилланы айтып туруп. Мына, достор, детская комната чоң, и бул жагы взрослая комната. Мына сквозной, туугандар, эки тараптан күн тийип турат. 13 этаж, мындай айнекти ачсаңыздар дагы ызы чуу болбойт, чаң көтөрүлбөйт дегендей, а сонун болот да. Эми жүрүңүздөр, санузелдерин көргөзүп, анан баасын айтып, видеону жыйынтыктайын. Бул жагы душ, мына жагы болсо ажаткана. Мына караңыздар, көрдүңүздөрбү? И мына жак баарыңыздар билген кладовка. Анан бул дом кирпич менен тургузулган. Нурзаманды билесиздер, номер один компания, билгендер билет. Ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кылыңыздар, достор.